Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu Rasulillah. Sözümdü ырайымдуу боорукер улуу жараткандын аты менен баштап, жаратканга мактоолорду алкоолорду айтуу менен пайгамбарыбызга салам салаваттарды жолдойм. Андан кийин урматтуу биздин көрөрмандар, биздин катталуучулар, жалпы мекендештер, бүгүнкү Бакыт Ордосу Бийлүүлүк академиясынын алдындагы чай үстүндө программабызда дагы бир коногубуз бар. Бул коногубуз бүгүн кайрадан эле Жусуп Ажы Сайпиев. Жусуп Ажы биздин программага кош келипсиз. Hoş vakıtsın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hurmatlı mekendeshler, hurmatlı zamandaşlar. Биздин бүгүнкү коногубуз менен алып бара турган сөзүбүз көпчүлүк адамдар дин десе, дин бул адамдардын топтолуп алып мечит менен алек болуусу деп түшүнөт, же болбосо өзүн Кудайга тапшырып коюп жашоосу менен иши жок, кайдыгер жашашат дешет. А бирок чындап келген учурда диндин адамдардын экономикалык жана социалдык жашоосуна болгон көз караш тегерегинде сөз кылмакчыбыз. Албетте бул биз үчүн, кайсы бирибиз үчүн бул жаңылык болушу мүмкүн, бирок биз атайын адистин оозунан чындап эле дин экономикага кантип карайт, адамдардын социалдык абалына кантип карайт. Бул чындап эле биздин динимизде орду бар маселеби жокпу? Мунун баарын алдыда сиздерге биз маек куруп беребиз. Андыктан урматтуу Жусуп Ажы, дагы бир жолу кош келипсиз. Мына ушул адамдардын көз карашында калыптанып калган бир эски стереотип дейбизби, же эски түшүнүктөрдүн бири, бул адам дин туткан болсо башка нерсенин баарын таштап салат дегендей бир өлчөм, көз караш бар да. Ушул жагына келген учурда диндин өзүнүн коомдук жашоодогу, коомдун социалдык жана экономикалык жашоосуна кандай назар тутат? Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala'ga maktollar aytıp, Peygamber'e salam salavat aytıp, sözümü başlayman. Ustaz Tur aytasiz. Bul musulman desele, oşol kumgandı kötörüp, meşitke barıp жүргөн kişini eleseppeş gerek. Негизи жанагы Орто Азия эли бир сыймыктанып айталчу бир сөзү бар да. Алар бизге үйрөтүүнү каалап бир китепти сунуштаса, ал китепти биздин ата бабабыз жазган деген сыяктуучу. Астрономия, химия, биология, физика бул бардык окумуштуулардын баары мусулмандар болгон. Мына ушу биз убакыттын өлчөмү, светтин эмеси бүт баары ошол окумуштуулар биздин ата бабаларыбыз мусулмандар болгон. Медицина илиминин башында турат. Андыктан биз бүгүнкү күнү эмне үчүн помидорго Аллах деп жазылып калды деп чачыбыз тик туруп ошо таңыркабастан Алла Таала ушул бардык ааламды жараткан дегенин үстүнөн сүйлөшүбүз керек да. Ошол нерсе мага аябай бир кызыктай көрүнөт. Кээ бир адамдар ушу бир нерсе жазылып калса, карга Аллах деп кыйкырып койсо, ошону жиберип чынбы деп. Эми сен Кудайга ишениш үчүн сөз эле карга Аллах деш керекпи? Туура айтасыз. Жерде миллион эсе чоң күнүгө өз секунду менен айланып аткансага далил боло албайбы дегин келет да. Туура айтасыз. Ошол үчүн Кудай Таала бизге ушундай бир ислам дини берген, бул современный дин, бул уникалдуу дин, бул bundan 5 беттер 100 эсе технологияга өнүгүп кетсе дагы Кураннын үстүнөн өкүм чыгарып тура берүүчү дин да, ушундай дин биздин дин. Анан башында бир кысырма айткым келет, уста сиз менен отурганда, сүйлөшкөндө бир мага ушундай бир жагымдуу сезим да. Себеби сиз баягындай суроо бергенде дагы, баштаганда дагы, элге насаат айтканда дагы бир сөзүн бир баягы гүлүн терип, мындай бир сүйлөйсүз да. Анан кээ бирде мен өзүм жана башка бир кээ бир болдокелер ушундай бир баян кылганда дагы кээ бир жаргондорду колдонуп, же бир юмор кылам деп, күлдүрөм деп шерменде болгон учурларыбыз болот да. Ошол үчүн ошол сиз менен отурганда өзүмдү олуттуу кармап ушундай бир сөздү бир гүлдөстөлөр келип кетет деген сөздү айткым келет. Алла ыраазы болсун сизден. Алла ыраазы болсун сизден. Жусуп Ажы, өтө жакшы нерсени айттыңыз да. Акыркы мезгилдерде чындап эле бири-бирине кайра WhatsApp'тарына ыргытып, мына козунун капталында мындай жазуу бар экен, ушул чын бекен, жумуртканын капталында ушундай бир кыр чыгып калыптыр. Анан Алла деген жазуу экен, бул укмуш болуптур тим эле. Анан кийин тияктан бир булут топтолгондо ошол эле булут Алла деп жазылып калды деп, ушундай бир
бир болбогон бир чаңга турбаган нерселерди эмне кылышат, бир укмуштуудай кылып карашат дагы. Чындап эле адамдын өзүнүн дүнүйө ахиреттик жашоосундагы анын маңыздуу орду бар болгон диндин негизги түшүнүгү келген учурда адамдар эмне кылышат, өтө эле кайдыгер болушат да. Мына ошондуктан да бүгүнкү программабызды адамдардын чындап эле коомдошуп жашоосуна келген учурда баарыбызга эле айкын да, бул экономика бул зарыл нерсе, социалдашуусу, адамдардын өзүнүн социалдашуу өзүнчө маселе, алардын социалдык жашоосу дагы бир маанилүү маселе. Мен эсимде бар, Умар ибн Хаттаб эң алгачкылардан болуп, билбейм, мен билген, мен окуп чыккан, мен таанышкан тарыхтын ичинде эң алгачкылардан болуп, социалдык колдоону Умар ибн Хаттаб радиаллаху анху бекиткен. Пенсия пособиялары. Пенсия пособиялары. Мына ушул социалдык колдоо бул өзү үчүн. Мына ошондуктан сөздүн башы катары, сөздүн учугу катары Жусуп Ажып айтсаңыз, бизде Кыргызстандагы чындап эле диндин таасири аркасындагы адамдардын экономикалык өсүүсүнө кайсы бир орун барбы? Ооба, урматтуу мусулмандар, мына биздин азыр эфирдин негизги максаты, пайдасы, максаты эмне? Баарыбыз ушуга келсек да, тур бисмилля деп ушул сөз уккандан кийин ошону кылууга киришсек да. Негизи караңыз, программалар айткыңыз келсе, программалар жөн эле программа өтүп кетпесин, программа катары өтүп кетпесин, анда бир өзүнүн жашообузга бирден туруп калалык. Мисалга да, азыр устаз, дүйнөнүн эң кыйын менмин деген алымдардын баяндары YouTube'да толтура да. Эң туура айтасыз. 10 өлкөнүн 10 кыйын алымын тандап туруп, 1 сааттан ар биринин баянын 1 сааттан 10 саат кечке чейин угуп, телефондон угуп, анан кечкырын ошол адам диндар, алым, таква, динге бекем болуп калбайт экен да. Туура айтасыз. Бул угуп коюу, маалымат алуу бул дин эмес экен да. Ошол сыңар азыр биз социалдык маселе, экономиканы көтөрүп атабызбы? Ушул жерде сөз болуп калып кетпеш керек да. Эң туура айтасыз. Мисалга, бир курсак ач адам эртең мененден баштап кечке чейин 10 саат 10 түрлүү тамак бышырууну үйрөнүптүр да, көрүптүр. Торт бышырганды, тиги шашлык бышырганды, бешбарамак бышырганды, ташкентский пловду көрүптүр. Бирок кечке чейин курсагы ачып бериптир, кечинде барып курсак тоюп калбаптыр да. Себеби ал көрүптүр, маалымат алыптыр. Андай эмес да. Эгер ошол 5 эле минуттук бир кексти жасоону көрүп туруп, токтотуп туруп видеону, анан туруп барып, анын үчүн 3 нерсе сарпташ керек экен да. Малынын, жаныны, анан акчасын. Каражат. 50 сом акчаны алып барыптыр, кыйналып магазинге барыптыр, анан ун, дрож, жумуртка алып келип, бышырып, же болсо курсагы тоюп калыптыр да. Ошол үчүн көп сөздүн кереги жок, аз амалдын кереги бар экен да азыргычы. Логикалык жактан караганда, азыр биздин эл ушунчалык маалыматка сугарылып атат. Мен деген устаздар 5 минут, 1 минуттан баяндарды чыгарып коюп атат. Эми ошону көрүп отуруп, баары алым таква болуп, үйдө амалдар болуп кетишке андай болбой жатат. Неге? Ошолу бир аз жерине амал кылууну баштабай жатат да. Ошондой эле бизде мына программада менмин деген юристтер, депутаттар, президенттер, кандай гана демилгелер, кандай гана сунуштар айтылып атат. Ошону баштап ийүү эң кыйын нерсе экен да. Ошону туруп кылыш керек экен. Башым ооруп атат деп эле анан кийин лечениени көрүп отура берсе, ооруган бойдон кала берет экен. Анын үчүн Шурка барып аптекага барып дары алып келип ичсе, 5 минутта маселе чечилет экен. Эми биздин өлкөдө мен байкаган нерсе, кайрымдуулук иштери мыкты. Кырсык болбосун, жанагындай окуя болуп кетпесин, элдин бириге калуусу, элдин чогула калуусу өтө мыкты нерсе. Ошондой эле орозолордо, анан Бишкекте мисалга биздин айылдын, сиздин айылыңыздын бардык айылдардын бир фонду, коому бар туурабы? Ошолор эмне кылат? Тиги акча чогултуп, кышында көмүр жиберет, же кандайдыр бир кийим таркатат, ооругандарга таркатат. Эми элестетиңиз. Менин айылыма, мен Бишкектеги жердештеримден 100 000 сом чогулттум. Сиз өзүңүздүн оокаттагы айылыңызга сиз чогулттуңуз. Анан мен 100 000 сомду алып барып туруп, көмүр таркатып ийдим. Жетим жесирлер кышында бир аз жылуу жашады. Мен кылган ишим ошол болду. Эми сиз ошол 100 000 сомду алып бардыңыз дагы, 33 000 сомдон 3-кө бөлдүңүз дагы, айлык кылдыңыз да. Bir Abdullah Taşiyevçi'ye okşayan, же bir mal candıktı, же bir moldого, же bir күрөш үйрөткөн агайларга, адистерге айлык кылдыңыз дагы бердиңиз. Bir ай иштесең, ушул 33 000 аласың. О, сонун айлык турбайбы деп, жанагы бир күрөшкөн бир жигит айылдын баарын балдарын күрөшчү кылып салат. Ден соолугуну чымыр дене кылып салат. Жол болсо каракеге берсеңиз, бар балдарды
bir баланы окутса, эртеси ал бала 70 баланы чогултуп келет. Мечитте окуш болуп атат депчи. Ассаламу алейкум, таксир деп балдардын баарын момун кылып салат бир айда. Ошондой эле бир адис агроном барса, помидорду кантип бериш керек, алманы кантип быташ керек, биогумусту кантип иштетиш керек, ошол жагына элдерге үйрөтөт да. Ошол элде ошо сиздин 100 000 сомуңуз менен 103 адистин сабагы менен элдин сабатсыздыгы жоюлуп, жанагы эл көтөрүлөт, өнүгүү башталат. Анан ошол өнүккөн эл өзүнүн жетимдерини, мен каржылаган баягы көмүрдү өздөрү каржылап алат да. Сиз 50 жылдын пайдубалын курдуңуз. Мен бир кыштын пайдубалын курдум да. Көрдүңүзбү? Ошон үчүн кыргызда жакшы сөз бар, балык бергенче кайырмак бер дейт. Ошон үчүн ушул кайрымдуулук иштерини ошондой бир адистерге дагы жумуш болуп калат. Айлык. Ошол эле учурда элге дагы бир өнүгүүгө, түпкүрлүгүнө бир кандайдыр бир жакшы салым болот да. Туура айтасыз Казыке. Караңыз, ушул нерсени айыл-айылдын бардыгында ушул нерсени кылыш керек. Айтат эмеспи, 1 жылдын камын көрсөң эгин эк дейт. 10 жылдын камын көрсөң дарак эк дейт. Эгерде 100 жылдын камын көрсөң анда бала эк дейт. Бала өстүрүп, билим жайылтуу. Ушул жакка келген учурда чындап эле бул даанышмандык, мына ушундай болгон адамдардын өнүгүүсүндө болгон бекем багыттоолор Курандын ичинде толтура. Алардын ичиндеги эң эле айкын жери Алла Таала "Estağfirullah ya eyyuhellezine amenu innellezine amenu ve amilussalihat" деп келет да. Албетте Алла Таалага ыйман туткандар, анан жакшы амалга өткөндөр. Сиздин сөзүңүздүн башындагы ток этер жер ушул адамдар жөн эле маалыматты алып эле ушундай турбайбы дегенден көрө, ал нерсени маалыматты алар менен ошол нерсени жашоого киргизүүнү колго алса, бул өтө натыйжалуу нерсе болот экен. Мен дагы көпчүлүк адамдардан сурап келсем айтышат да, Жусуп ажым. Баягы колунда бар, бай адамдар, муну статистикада айтып келет. Миллиардерлердин бардыгына келип туруп, кантип бай болдугун десе, алар бир озондо айтат экен. Мен сарамжалдуу, үнөмдүү болгонум менен бай болдум дейт экен да. Бул сарамжалдуу, үнөмдүү боюнча Алла Таала субхана таала Кур'анда ысырапкорчулукту арам деп жарыя салган. Мындан биз түшүнсөк болот, сиздин сөзүңүздө бир экономикада дагы баягы биздин социалдык коомубуздун социалдык жашоосундагы бир жарк этип көрүнгөн иштерибиздин бири бул диндин кайрымдуулукка болгон чакырыгынан чындап эле кайрымдуулук дагы өз орду менен кеткени өтө бир натыйжалуу болот экен деп түшүнсөк болот. Себеби дегенде кайрымдуулук дегенде эле кээ бирлер келип турса айткандай баягы уйду жыга салып эле, жылкыны жыга салып эле, казанга салып бышырып берип коюп, көрсө ошол кайрымдуулуктун дагы нукура чыныгы келечектүү орду бар экен. Пайгамбарыбыздан бир кыша хадистер бар, муну биз программанын жүрүшүндө дагы айтып өтсөк болот, келечекте буйруса. Бирок Жусуп ажы сизден хадис катары билгим келген нерсе. Коомдо элдердин социалдашуусу бар, анан жалпы социалдык абал бар да. Ушул элдердин социалдашып жашоосуна, социалдашуу деген сөзү ичтимаий жашоосуна диндин ичиндеги болгон көрсөтмөлөрдүн ролу, орду канчалык? Айтайлык, диндин көрсөтмөсү намаз, диндин көрсөтмөсү орозо, диндин көрсөтмөсү закат, зекет, садака берүү, диндин көрсөтмөсү ажылыкка баруу деген көрсөтмөлөр бар да. Ушул көрсөтмөлөрдүн элдердин социалдашуусунда кандай орду бар? Эми зекет маселесине келсек, эгер байлар зекет берсе, кедей калбайт. Алла Таала ошондой балансты кармайт да. Себеби баланс боюнча канчалык бай болсо ошончолук кедей дагы бар. Канча аял ошончо эркек, ошол бул жаралуу өнүгүү ошол өзүнүн таразанын эки табагындай болуп келе берет. Мурас маселесинде да келет, жанагы адамдын эчтекеси жок болуп калса, анын малы мүлкү акыры эч ким табылбай барып эмеге берилет да, тиги байтул малгачы. Андан ары жетим жесирлерге бөлүштүрүп ийсе болобу деп адамдар суроо берет да. Ошол жерден жооп болот. Эгерде адамдар мураска ошончолук бекем болуп, байтул малга, казынага барып түшкүчөлүк деңгээлде адамдар диндар болсо, анда жетим жесир болбойт. Байлар зекетин берип аткан болот. Ал акчаны эмне кылат? Байтул малга барып калган десе, анда адамдарга жалп берген кырсыкка жумша берет дейт да. Байга дагы кедейге дагы кырсык келет, оору, жер титирөө. Демек, бул исламдын көз карашы менен караганда, Кудайдын бир эле баягы эмесини, буйругун аткарганда маселе чечилет да. Мисалга, бул кредит маселеси. Азыр мынабы жанагы элдерден акча чогултуп туруп
корпоратив деп коелу, үй салып берет. Ушулардын баары тыйылган нерселер да. Баягы пирамида деп коебузбу. Bir кредит алса, bir маселе үчүн, bir маселени жабам деп кредит алат да, той өткөрөм деп, үйлүү, машиналуу болуп алам деп. Bir маселени жабыш үчүн, ошону чечиш үчүн кредит алат, андактан жетимиш баягы кыйынчылыктын, мүшкүлдүн эшиги ачылат да. Ошон үчүн бул кредит маселеси, зекетти өз ордунда берүү маселеси, ушундай шарияттын мындай жолдогон жолдорун жолдой турган болсок, көп маселе теги 2-3 эмен катмар наракта жабылып калган биз билбей калабыз да. Өзүнөн өзү жабылып кете берет. Ал деген сөз, эгерде бизде мына ушул эгемендикти алгандан бери деле 30 жыл ашыгы менен жашап койдук да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзү динди Араб жарым аралына алып келген мезгилде ал жердеги жалпы коомдук жашоо, жалпы экономикалык, жалпы саясий керек болсо аскердик дагы маселе 23 жыл ичинде чечилген да. Бул чындап эле сиз айткандай бери дегенде где-то 25 жыл, 35 жылдын ичинде коомду жаңырта турган потенциалы бар мыйзамдар, потенциалы бар эрежелер биздин динибиздин камтылып келген экен. Бул учурда биз түшүнүп атабыз, ислам экономиканы биринчилерден болуп колдогон дин. Ислам бул социалдык түшүнүктү калыптандырып, аны өркүндөткөн дин. Анда мына ушул адамдардын социалдык жана экономикалык жашоосундагы эң бир мындай бир алсыздаткан көйгөйлөрдүн бири бул ашыкча чыгым да. Мындайча айтканда ысырапкорчулук. Ушул ысырапкорчулуктун тегерегинде ажыке мен сиздин көп аракетиңизди, көп бир жогорку органдарга чейин кайрылып, атайын бир уюштуруу иштерин жасап, ушуну өзүңүздүн каналыңыздан дагы бир канча жыл ошо кайрылганыңызды угуп калдым. Бул жолу дагы ушул ысырапкерчиликтин тегерегинде. Ооба, биз коррупция дегенде баарыбыз жаман көрөбүз. Коррупцияны каалабайбыз, бирок кылабыз, бирок коррупционерлер кармалса, ушундай бир баары каргап шилеп эле жаман көрөбүз да. Биздин казынабызда бир тешик болсо, мындай тешилип калган да, чакка тешилип калды дегенде, ошол жактан коррупция болуп агып кетип атат, жанагыда чогулбай жатат да. Аны бүтөдүк мисалы, эч ким коррупция кылбай калды. Бирок жанагы казына толорду биякта ысырапкорчулук деген тешик ачык турат да. Ал жактан агып кете берет да. Себеби кумтөрдөн 10 болсо, мейли мамлекет ушунчалык өнүгүп кетсин. Могу кашыгыбыз алтын болуп калсын. Байып кетели. Ысырапкорчулук тыйылбаса, ушул бойдон жүрө беребиз да. Себеби ысырапкорчулук, коррупция канчалык арам болсо, ысырапкорчулук дагы ошончолук арам да. Экөөнүн айырмасы жок. Ысырапкорчулукка көз жумуп коюп, мейли колда баары кыла берсин. Кедейлер жеп атат дейт го. Жок, кедейлер жегени менен ал кедей өзү кыйналып атат. Кедей ошого жете албай, байга жете албай, олчойгон акчаны алып, же Россияда иштеп аткан мигранттардын акчасын зоруп, эптеп кылып атат, ал жакта балдардын ден соолугу, өмүрү өтүп атат. Ошондуктан бул ысырапкорчулук Кур'ан Каримде айтылгандай, баягы Алла Таала ысырапкорлорду жаман көрөт. Ла юхиббу, жакшы көрбөйт дейт. Жакшы көрбөгөн адамды Алла Таала ахиретте дагы анын менен жакшы мамиле кылбайт да. Ошол үчүн ысырапкорчулукту тыюуда имамдардын ролу чоң. Президентибиз Ажоос дагы ошону белгилеп айтып өттү кечээ отчетунда. Имамдар, анан айыл өкмөттөр, участкойлор, айылдын бийлери, аксакалдар, жаш активисттер ушуга бар бекем туруп, ар бир айылда уюшуп, ушул күндөн баштап биздин айылда мына ысырапкорчулук жок деп эметсе, анан кайрымдуулуктун сүрөтүндө ысыраптар бар. Мисалга, арка бар го? Чоң арка салат. Ар бир айылга ушу мода болуп кетти. Ага канча миң кетти. Эми ошол айылда бир түзүк курук бир даараткана жоктур деп коелу да. Туристтерди тейлей турган, же бир кандайдыр бир көпүрө сыныктыр, же бир суу чыкпайдыр. Остановкалары жок. Остановкалары жок. Эми айылдын абалын билебиз. Ошол аркадан өткөндө мен Жалал Абадка кирдим. Мен бул башка област. Бөлүнүүгө бир кандайдыр мага сезим пайда болот да. Ошко киргенде мен Ошко кирдим. Мен айылыма киргенде айылыма кирдим деп. Бул дагы мындайдыр бир мен көз назарымда ысырапка кирет да. Андан көрө ошого кеткен акчага айылга бир жакшы бир нерселерди кылса болот. Бул
Мен кайсы бир деңгээлде мен дагы жеке ушуну түркөйлүк катары кабыл алам. Бири экинчисинен өтүп кооздогонго аракет кылышат, элдин чөнтөгүнөн акча жыйнашат. Эми сенде жок беле, мына жылкыңдын бирөөсүн берсең деле болот да деп аны уятка ыңгайсыз кылып туруп анын акчасын алат. А бирок мындай акылы бар адамдарды мына Европаны карап көрсөк, эми бүгүн өзүбүз барбасак дагы, эми кээ бир шаарларында болдук. А бирок жалпысынан карап көрсөңүз, бир мамлекеттен керек болсо экинчи мамлекетке өтүп атканда болгон эле табличка турат да. Анан кийин сызык эле турат. Бул деген сөз, бул акылдуу адамдын туткан иши ошол да. Эмне кылат элек чындап эле бир орунсуз жерлерге акча иштетип, айтайлык ошондой кылып туруп кээ бирде мындай кылып маареке өткөрбөсөк болбой калды деп кайсы бир адамды эстеп келип алып, анан кийин ошонун 100 жылдыгы, анан 150 жылдыгы, анан 200 жылдыгы деп эле эмне кыла беребиз. Кудусы айткандай, кайрымдуулуктун чапаны менен эмне кылабыз биз? Ысырапка жол ачат экенбиз. Айрыкча, эми бул түз ысырапка келген учурда мен акыркы мезгилде көрүп аткан дагы бир көйгөй, Жусуп Дамла айтсаңыз. Мына тойлордо бизде буга чейин союлуп келген эттин өзүн көбөйтпөсөк деп келсек, ошол союлуп келген эттин үстүнө 5000 сомдуктарды жайып коюп, 1000 сомдуктарды жайып коюп, кече дагы бир жерде жүрөт, бирөө 5000 сомдуктан бир 10 пачканы иши кылса, кафенин ичин жайлатып чачып салыптыр. Бул кылык канчалык деңгээлде шарияттын көз карашында орундуу нерсе? Эми бул кылык өтө бир көпкөнлүктүн белгиси. Ысырапкорчулуктун азабы ачкачылык да. Анын кайтарымы ачкачылык болуп келет. Ачкачылык болуп келет. Жана зинаныкы зилзила дегендей, бул ысырапкорчулуктун кайтарымы ачкачылык. Ачкачылыктын бир аз 92-93 жылдары жанагы машак терип калган учурда биз көрбөдүк, бирок жытын сездик да. Бул ысырапкорчулук анчалык деңгээлде алып барбаш керек. Мамлекет раз ошончолук жобо кабыл алдыбы, ошо чектөөлөрдү жазыш керек эле да. Ушундай кыласыңар деп. Анан дагы бир айта турган нерсе, ушул ысырапкорчулуктун айынан көптөгөн жаштарыбыз ошол каалабайт экен ошончу. Мен ушу сиз айткандай демилөө көтөргөн учурда мен үй бүлөм менен, биз досторубуз менен, биз классташтар менен ушуну колдойбуз деп даяр турат да активист балдарчы. Ошон үчүн буну жана кыз чыгарууда азыр бир машинасы, анан сеп, үй, квартира баарын кылып чыгарып атат. Ошончу даяр кылып берсең, күйөө балам эмне жумуш кылат? Күйөө баланын милдети эле го ал. Анан эртең эле кызың чыгат, менин үйүмө кирип алдың, менин машинамды менен дасың деп жанагы нерсе кайрыла ажырашууга себепчи болот да. Ошондуктан бул маселе өтө чоң маселе. Сиз ысырап кылбаңыз, мен ысырап кылбайын, эл ысырап кылбайт. Ошондой деп айтат элем. Деги эле өзү ысырап деген учурда көпчүлүк адамдар ушунун чегин билбегендиктен же чегин так тааныбагандыктан көпчүлүк адамдар эми канча болушу мүмкүн деп кээ биркилер айтып атат. Эми бир кой бекен, же бир уй бекен, же бир жылкы бекен. Мамлекеттин дагы ошол сиз айтып атканда так анык жазып кое албагандыгынын дагы бир кесепети, ошол балким мамлекеттегилер дагы билбейт ысырап деген өзү эмне деп. Ошон үчүн шарияттын көз карашында ысырап деп эмне айтабыз ачык? Ысырап деп ушул зарылчылыкка иштетилген нерсени мыкты деңгээлде күлүү башырабы, жегиле, эчкиле, ла тусриф, ысырап кылбагыла. Өз ченинде. Өз ченинде. Ичкиле, ашыкчасы. Эмне менен зарылчылык болот, ошону толтургула. Анан ашырбагыла. Ашыкчасы ысырап. 10 адамга тамак, 10 адам конокко чакырып туруп, анан аларга 5 адам тамагын коюп, бул сараңдык болчу. 10 адам тое турган тамак кой. Анан 30 адам тое турган ашыкча конфеттерди коюп, анан алар кеткенден кийин салатты, оливьяны мусорго төкпө деген ошол ысырап болчу. Ал деген сөз азыркы бизде калыптанып калган эң жаман иштердин бири. Бул деле баягы кайта баягы бири-бирин болгон таймаштын аркасынан. Мен андан кем беркемин деген аркасынан анан сиз айткандай 10 киши тоссо 40 кишинин тамагын дасторконго коюп алат. Ал эмне дегенде мына ошол жерде ысырап бар десе айтып болот экен. Эми бул ысыраптын кийинки тепкичи адамдын ден соолугуна зыян да. Мисалга тойго барсаңыз, баягы суши деп коет го, мен ошол нерсени жегим келбейт. Бир даамы, бир балык, анан икра турат бул жерде. Анан бул жерде бал турат, анан бул жерде койдун майы турат. Бунун баарын аралаштырып жегенден кийин биздин курсагыбыз эмне болот?
Түнкү саат 2-ге чейин той уланат, 12-ге чейин. Той бардык, анан уктадык. Түнү менен ашказан аны сиңире албай, эртең менен түшкө чейин уктадык. Анан эртеси күнү анан барып туруп дары-дармекке. Дары-дармектин акчасы Индияга, Египетке, тияк бияка кетип атат. Биз исраптын экинчи эле эмеси ушул ден соолукка зыян да. Адам нерв болот, стресс болот. Менин подружкам кызына 10 кабат көйнөк, ана мондой шакек, мондой мындай чыгарыптыр. Мана көрсөттү бизге. Мен андан ашпасам болбойт, кем калбашым керек. Кантебиз? Кредит алыңыз. Мамлекетке кул. Ээн эркин башка иш кыла албайт. Бүгүнкү күндө мамлекеттин өзүнө караганда жеке частный банктар көбөйүп кетти дагы. Мен айтат элем, ушул банктагы болгон акча мамилесинде адамдар этият болсо деп, себеби дегенде эгерде кимде ким кул болгонду кааласа, кредит алганга мүмкүнчүлүк 5 мүнөттүн ичинде кул боло алат. 5 мүнөт. Себеби дегенде бүгүн магазинге барып бир мүшөк унду алып кетишиңиз кыйын да, паспорт таштап. А бирок банкка барып туруп миллион сом алам десеңиз, паспорттун копиясын алып кел, ошол жетет дейт. Бул жакка келген учурда да бир чоң көйгөй бар. Ал эмне дегенде, биздеги керек болсо мыйзамдар ошентип адамдардын үстүнөн эмне анын терисин тескери сыйрып алганга ылайыктуу мыйзамдар түзүлүп. Кече бирөө жазыптыр, жанагы үстүндө 50 сомдук халат. Ооба. Көтөрүп баратканы 2000 сомдук салют дейт. Монеке. Караңыз. Эми бул экологияга зыян, бутпарастарга окшоштук, барып бир чөптү күйгүзүп ийиши мүмкүн, бирөөнүн курткасына кийип барсал, бирөөнү майып кылып коюшу мүмкүн, Кытайдын экономикасына пайда келтирип атат. Эсептесең көп. Ооба. Бул адам, мисалы үчүн Курбан айтта ошол балатыга, ошол салютуна, тортуна кетирген акчаны чогултса, бир кой союлат да. Мусулмандын эмес парздын милдетин аткарып, садака кылып, курбандык кыла алат. Эми таң каласың да, азыр аламдашуу заманында биз негизи мына исрапкорчулуктан кичине эме кылсак, атаандашуу, өнүгүү атаандашууда биз могу Кытайга, Өзбекстанга, Кытай эмес, Өзбекстанга дагы атаандаша албайбыз. Могу нерсени, мисалы үчүн ушул нерсени же бир тефал же бир үтүк камера чыгарууда биз аларга атаандаша албайбыз. Биз чыгарган чакта дагы 20 жылдан кийин анан барып уларды кандай чыгара алабыз да. Эң начарындайды 20 жылдан кийин чыгара алабыз. Бир технология, бир буюм тайым жасап, ошого сүйүнүп атпайбызбы? Бир трактор жасаган завод ачылып, анда биз атаандаша албайбыз. Анда биз паспыз. Биз эмнеден атаандаша алабыз? Биз балдан, алмадан, өрүктөн, өзүбүздүн эле табигый нерселерден атаандаша алабыз эмес. Алар бизге муктаж. Биз ошону технологиясын үйрөнүп келип, Европадан азыр трактор айдап, ушул жерде кылбаган малинаны ошол жака барып теришип атпайбы? Макул бар. Ошол жерден 1 жыл Англиядан малина тергенди, клубника тергенди үйрөнүп кел дагы, могу жерде ошону кыл. Анан мынтип биздин чубак ажы айтмакчы, семишкаң түшүп кетсе өнүп кете турган жерде жашайбыз да. Анан бизден эгин тигин жагынан неме продукция өсөбү? Анан Өзбекстан деле ошого муктаж. Өзбекстан ат башынын марынын картошкасы, жумгалдын картошкасы, Айдеркенин сабизин жейт, Ташкент. Ташкентте жанагы 5 тонналык аш пышырат го. Айдеркен шаарынын нерсин жейт. Кыскасы ошондой. Биз ошол дыйканчылык жагынан, айыл чарба жагынан өздөштүрүшүбүз керек дагы. Алар бизден сатып алыш керек. А биз трактор же бир техника чыгарбайлы, алардан биз сатып алышыбыз керек. Сөзүңүз бар алжа, Жүсүп ажы. Ушул маселени сурайын дедим эле. Экономикалык өнүгүүгө кадам коюуга келгенде биз чындап эле машина чыгарайык десек чыгарып бүтүштү. Сельхоз машина чыгарсак анда чыгарып түштү. Техниканын түрү калган жок. Чубак ажынын Алла рахмат кылсын бир айткан сөзү бар. Биз эко аймак айланып алсак болот азыр деп. Ушул пикирди дагы сиз кайталап атасыз да. Бул эң туура, эң жөнөкөй жана эл кыйналбай киришиге ээ болуу мүмкүнчүлүгү да бул жолу. Ошол мезгилде мен да көп таң калам. Мен ушу берүүлөрдүн биринде ушундай бир ишке киришүүдө, мал багууда, жер иштетүүдө тобокелчиликке барып үйрөнгүлө, рискке барып. Десем, молдеке эми сен ошо аят менен хадисиңди сүйлөй бербейсиңби, бул жакка киришпей деген жеме уктум да. Анан эми ушул маселеге дагы сиз дагы бир жолу тактап, бул эмгек
Кудай Тааланын буйруган бизге калтырган ырыскы табуу жолу да. А ырыскы табуу жолуна келген учурда шарият бизди эч жерде тоспойт да, туурабы? Ошол учурда мүмкүнчүлүгү турса дагы чочулган адамдар көп экен. Болуп калабы, болбой калабы? Өнүп калабы, өнбөй калабы? Тууп калабы, туубай калабы деген неден арсардыктын аркасынан ал колунда турган акчаны бир күн барып чай иче коет, бирөө конокко келе калат, бирөө той боло калат, кошумча кылат, чөнтөгүнө акча эмне болуп калып атат. Жок болуп калып атат. Бир күнү балдар менен баягындай шерине чай болот го баарыбыз деле. Анан бир тамакка барып 1 саат отуруп аш жесең, ар бириң 1000 сомдон чыгарат экенсиң, дейби? 1000 сомдон чыгарып 6 бала 6000 сомго тамак жейт экенсиң. Анан жан баштап алып ошол жерде 2 саат күлүп, жаштыкта эстейт экенсиң, башка ошол бир көрүнүш да. Мен ойлодум да, ошол 6 балага ошол 1000 сомдон чыгаргыла. Анан тетиги байтик жакта бир жана стерилбешче бар экен, автомат атканды үйрөткөнчү. 6000 сомго бир яшык ок алат экенбиз. 50 сомдон болгондочу. Кечке ошону снайперин мону атып үйрөнбөйлүбү? Баягы кокус кечегинде бир душмандын кол салуусу болуп өзгөрүп кетсе, анан сен алып барса, мен чай куюп берем, картошка ачып берем деп отурасыңбы? Ошол жерге барганда пистолет кармаганда монтип колуң калтырап отурасыңбы? Ушул 6000 сомду ошол жака барып туруп, ошол бир патриоттук сезимди неме кылып келелиби деп айткым келип жүрөт да. Айтсам кулак салышпайт да. Ушундай кандайдыр бир кылып атабыз, кылбай жаткан жерибиз жок. Ошону биз жакшылыкка бурушубуз керек да. Анан караңыз. Бул өлкө боюнча бизде эмне көп? Мал көп да. Кой, эчки, жылкы, уй бизде көп союлат. Анан кече Дордойго барып кыш түшкөндө бут кийип алайын деп Дермантин бут кийимдер 3000 сомдон экен. Анан ар жакта бир турецкийге кирип калып, анан 7000 сомдон башталат экен да. 8000, 18000, эмне десем кожа дейт. Мен дароо ойлодум да. Биздин терилер азыр эч ким албайт. Эч ким албайт, мусорго кыргытылып атат. Мурда биз тойдо баягы терини талашат эдик да, сатам депчи. Азыр тери алган киши да жок да. Эмне үчүн мамлекет мисалга 1 миллион аз эле акча мамлекет үчүнчү. 1 миллион долларды бир ишкерге берип турме. Сен тети бир сумсамырга бир эл анда жыгат да заводчу, биз жака бар дагы ошол жерге ошол заводду кур. Кыргызстан боюнча тери ошол жерге чогулсун. Анан кийин ал аштатылсын. Ал жерден сумка, бок, бардык жашоого керек нерсе Кыргызстан KG бренд менен чыксын. Ушуну анан кийин сен Өзбекстанга сат, башка жака сат. Ушуну кылса болбойбу дейм да. Ошондо биз тери сатып дагы байыбыз, ал жерде иштеп да байыбыз. Жок, мен ушул жерде сизден сурайын деп аттым эле. Ушул экономикалык өнүгүүгө келген учурда бул жерде мамлекеттик экономикалык өнүгүү кадамдары бар. Анан соодагерлердин чоң акчасы бар адамдардын экономикалык өнүгүү кадамдары бар. Ошол учурда жеке инсандардын экономикалык өнүгүү кадамдары бар да. Ошого сизге сурамайын деп турдум эле. Эң алгач мамлекеттик деңгээлдеги өнүгүү кадамдарына келген учурда эмне насаат берет элеңиз? Мен жанагы эле сөзүмдү кайтам, себеби айыл чарбаны өнүктүрүш керек. Айыл чарба. Мисалга, буга биз суу чарбасын койсок болобу? Кошсок. Кошсок болот, энергетика. Кыргызстанда 37 жерде мини ГЭС курса болот. 4 жерге чоң ГЭС курса болот. Анан жана шамал менен, күн менен ошону алып келип туруп куруш керек. Себеби энергетика бизге көп болсо, өзүбүздө запаста ашып атсачы, энергия арзан болуп кетсе, Бишкектин баарына свет менен мисалы үчүн жылытып койсок, экология тазаланат. Ошол эле учурда биздин нефтини биз суубуз бекер агып аткан өлкөлөрдөн нефтини 2 эсе кымбат алып келип атабыз. Караңыз. Анан өзүбүздү кыйнап атабыз. Ошол суубуз бекер агызбай, свет кылып өзүбүзгө ошол нефтин ордуна свет кылып алсак, ошондо биз утабыз да. Анан айыл чарбада бир бала баткендик бала экен. Чет өлкөдө ооруп калып, больницага барып, неме кылса жүрөгүң ооруйт деп жазып бериптир, дары жазып бериптир. Аптекага барып, 2 дары экен, бирөөсүн дары таблетка экен, кымбат алыптыр, экинчиси андан да кымбатмыш. Анан алып туруп, алып келип ачса, ичинде өрүк чыгыптыр. Өрүк жүрөккө дары да. Анан ошол жерден ыйлап айткан экен. Баткендин өрүгү экен ол дагы. Ал айткан экен, ушул акчага мен Баткенден 2 кап өрүк алам депчи. Караңыз. Биз ушул нерсени мисал үчүн да мен баягы азыр
30 миллион доллар могу жолго иштетилди деп миллиондор жөн эле сүйлөнүп калбадыбы? Мисалы үчүн мен азыр айтар элем эми бир сунушта 30 миллион долларды Кыргызстан өнүктүрүү үчүн деп бөлсө, 7 областка 3 миңден бөлсөң 21 миң кетет да. 3 миллион долларды бир областка Баткенге мисалы үчүн. Ошол жерге барып туруп чоң кылып Түрктөнбү же бир Кытайданбы алып келип туруп адистерди өрүктү заводун курса болбойбу? Ошол жерден UPC чыксын, согу чыксын, нектары чыксын, кагы чыксын, дарысы чыксын, өрүктүн эле бир 10 түрдүү продукция чыга турган. Баткен Москвада жүрүп кыйналып кар күрөп аткан жигитке ошондой ой келиш керек. Мен азыр барып ошо атамдан калган 8 сотикке 10 түп өрүк эксем, анан кийин завод сатып алат, заводко тапшырсам, мага ушунча пайда экен деп кайтып келгидей да. Бир завод куруп, жүздөгөн адамдарды кайтарып, чек араларга өрүк бактарды уюштуруп, мисалы үчүн да. Анан бери келип ноокатка сиздин мекениңизге алманын заводун курса, ал жерден Украина менен тиги Беларусь деле байыта бербей, натуралдуу сокторду ноокаттан ичсек болбойбу? Эң туура айтасыз. Ат башыга барып туруп, эң чоң Орто Азия боюнча эң чоң жанагы мясо комбинаты куруп койсо болбойбу? Анан анын ачылышында араптарды элчилерди чакырып барып ошол жерден шашлыктын түрүн биширип берип, аларга реклама кылса болбойбу? Бир 100 миң долларга Казакстан, Өзбекстан, Орто Азиянын чоң блогерлерин чакырып келип туруп, дрондор менен Кыргызстандын кооздугун тарткызып, ошолорго акчасын берип, былчыйта. Ошентип туризмди өнүктүрсө болбойбу? Тең туура айтасыз. Караңыз, ушундай эми бул динден сырткары болгону менен биз баягындай патриоттук сезим менен айткым келет экен да ушул нерселерди дагычы. Ооба. Бул адамдардын экологиялык таза. Ооба. Адамдардын көз карашында биз жогору жакта айткандай, Юсуп ажым, дин десе бул молдеке ошо намазынан сүйлөсүн, даратынан сүйлөсүн, мен жашоома кийлигишпесин деп атат. А бирок чындап келген учурда Алла Таала субханаху таала адамдын толук жашоосу үчүн дин берген да. Анын бир эле жүрөгү үчүн, ыйманы үчүн деп эле дин берип, чөнтөгүн унутуп калган эмес да. Ошондуктан сизге чоң рахмат. Мындан кийин сиз ушул биздин ишкерлерге деген кеңешиңизди берет элеңиз. Азыр ким көбөйдү, баягы мастер-класс өткөндөр көбөйдү. Ким көбөйдү, курс ачып алып элге бир нерсени айтканы көбөйдү. Үйрөткөндөр эле. Өзүнүн чокою жок, чокой жасаган үйрөткөндөр көбөйдү. Күйөөсү жок, күйөөсү менен бактылуу жашагандарды үйрөткүсү келгендер көбөйдү. Мен калар элем ошол курс ачкандардын баарын чогултуп алып, аларга кантип курс өткөзүш. Мамлекетке чындап күйүп айтып атасыңбы ушуну? Же сен курс аткарып, өзүң чөнтөң ойлоп атасың. 20 адамдан акча алышты эле ойлоп атасыңбы? Сен айткан сөзүң чындап ишке ашышын каалайсыңбы деп түшүндүрүш керек болуп калды да. Анан ишкерлерге айтарым, патриот болушубуз керек, өзүбүздөн чыккан нерсени колдошубуз керек. Мейли өзүбүздөн бир картошка чыксын, ошону алып жешибиз керек. Мен айтайын дегеним ажыке, ишкер деген сөз бизде өтө бир чоң ишкерлер, өтө чоң акчасы барлар өзүнүн акчасын алып барып туруп Россияга бир немке курат экен да. Ооба. Ушундайларды кандай аласак болот? Эми алар жакшы эмес. Өзүбүздүн өлкөдө элдерди жумуш менен камсыз кылыш керек да. Бул баягы эмени тиги кетип калгандарды деп коет эле. Мигранттарды тыябыз деп го. Ошол эң эле эмес маселеси буякта жумуш ордун түзүп коюш керек. Жумуш ордун түзүү үчүн чүйдө анан Сары Өзөн баягы алтын жерлүү чүйдө жер ушунчалык жатат да. Мен ушу 5 сотик жерди алып ушул жерге малина эгип болсо дагы эме кылам дейм, колумдан келбейт мисалы үчүн. Арендасы кымбат же бир суу жок мындай. Бир 70 гектар жерим бар, беде себилбей калган деген кишилер бар да. Алла. Ошолор алтындын үстүндө басып жүрөт. Ооба. Бирок мынеке эчтекеден түшпөйт да. Жеке инсандарга келген учурда ажыке кандай кеңеш берсек болот? Себеби дегенде чындап эле биздин акыркы мезгилдердеги болгон маалыматтар боюнча чет өлкөдөн келип туруп бизде дары чөптөрдүн түрлөрүнөн сатып кеткенге кардарлар бар экен. Анан сырткары дагы айталык, эгерде бирөөнүн бир 5 сотик 10 сотик жери болсо дагы жок дегенде ошол жерге үйүнө жей турган картошка айдап алса дагы анын чөнтөгүнө болгон пайда болот эле да. Ушул жаатта кандай бир кеңештер берет элеңиз? Мен бир жолу 2019 беле жана бир Индиядан келген уйболдор эти боюнча отчет бер деп бир министр сүйлөп, Индиядан мынча уйболдун эти келди дегенде мен чачым тик турган. Индиядан да эт алабызбы биз? Индияда мен болгом да. Индияда деген канализация жок. Канализация деген мондой арыктарда агат. Айылдын канализациясы барып бир жерге чогулат.
көл болуп калат да. Анан айылдын буйволдору күн ысыкта барып ошондо сүзөт. 7 саат сууда жатат буйвол деген. Ошол канализациянын былчык суусунда жатып анан барып сүт берет. Ошол мусор терип жеп, ошондой жерден келген этти биз Индиядан сатып алып келип жейт экенбиз. Ошол эле учурда өзүбүздүн гүлдөрдүн гүлүн терип жеген топоздорубуз биякта эч ким албайт экен. Албай жатат. Ошондуктан эми не дейбиз, эми биз өзүбүз кадыр бакташыбыз керек. Бул сөз мындай эле айтылып калбастан, эртеңден баштап, бүгүндөн баштап дүкөнгө барганда өзүбүздүн нерсени алып. Юсуп ажы, өтө жакшы нерсени эстеттиңиз да. Эмне үчүн биздин колубузда турган нерсени өндүрүп, өзүбүздүн жеке жашообузду, ошол эле учурда мамлекеттик экономикалык өсүүгө, өнүгүүгө аз дагы болсо салым кошулат эле да, эгерде мен башка бирөөдөн сатып алуу муктаждыгым чечилип калса. Айтайлык, картошканы үйдө эгип алдым дейлик. Тоокду 5-6, 10го чейин, 20га чейин тоок өндүрүп алдым. Ушуга окшогон маселенин аркасында биз мына баягы жаздын камын кышта көр деп коет. Эртеңки жаз мезгил келет. Жаз мезгил келеаткан мезгилде кайсы бирөөнүн айтканда бир 10 гектар жери бар, 5 гектар жери бар. Азыр кеңеш берсек болобу? Азыр сен жердин камын көрүп, азыр ойлонгондагы эмнени себүү жөнүндө барып адистерден сура азыртадан. Айталык, эртеңки күнү бүгүн айталык мал бир аз баасы түшүп калгандыр азыр. Эртеңки жазындасы жайлоого жибергенге ылайык бир 10дон козу сатып ал. Же болбосо бир 5 торпок сатып ал. Же болбосо айтайлык эч нерсең жок болсо жерди ижарага алуунун планын көр. Анан ошол жерге мен үйүмө жакыныраак жерде бир аз жерим бар. Ошол жерге барсам, Баткенден келген бир үй бүлөлөр бар. Баткенден келип иштешет, падыраң айдашат. Жерди өтө кымбат алышат, ошого да ыраазы болуп алышат. Карасаңыз, мондай болгон балдар менен келишет. Кыздары мынчалык болгон, ушунчалык болгон кыздар. Аталарына флягага суу салып алып таш беришет. Атасы ысып кетип чарчап калса, ата чай кайып койдум, чайып келип берейин деп турушат да. Анан карап туруп ойлондо, эгерде кыргызстандыктар ушул бир үй бүлөдөй болуп эмгектенгенибизде биз карап көрүңүз, ошол Баткенден келген үй бүлө жашаганга үй жок. Ал ушул жердеги эмнеде чатырда жашайт да. Анан ал эмне кылды, билесизби? Ал келип суусуна төлөдү, жерине төлөдү, дарысына төлөдү. Баарына төлөдү, өзүнүн чыгымын көтөрдү, анан ошого дагы кышы менен жегенге ла акча көтөрүп үйүнө кетти. Эгерде биз могул жерде жашаган адамдар ошондой кылып аракетке келсек, бул мен ойлойм эртеңки күнү президентти сөккөн эч ким болбойт эле. Бүгүнкү биздеги болгон шарт, бүгүнкү болгон мүмкүнчүлүк бул азыр иштеп, аракет кылып, дагы бир жөнөкөй мисал. Жакын арада мен Ивановка жака өттүм. Сентябрь айларында барсам, бир 28-27 жаштагы дунган бала шакта отурат, машинеде. Мага пияз керек эле десем, мына пияз дейт. Канча десем 25 гектар дейт. Жердин бети кып-кызыл капка салынган. Ушунун баары сеники десе, меники дейт. Эми элестетиңиз, эгерде бир дунган бала бүгүн 25 гектар пияз айдап атса, бир кыргыз бала 25 кадамга 25 кадам жерди иштеттиби деген дагы маселе бар да. Ушул жакка келген учурда чындап эле көйгөй көп. Бирок чечүү маселеси, сиз айткандай ажыке, бул баягы уга бергенден пайда жок экен. Колдон бар нерсени, колдо турган нерсени бир кадам болсо дагы алдыга жылдыр. Биз айта берсек, акырбай тамчылатып отуруп таш тешилет дейт го. Ушу кимдир бирөөгө ушул дагы кеңеш дагы бир пайда болор, эсине келип калар деген ниетте айтабыз да. Анан мен ойлойт элем, мисалга биздин өлкөдө өсүмдүктөр менен жанаттарды асылдандырыш керек да. Тукумун алмаштырыш керек. Сен мисалга $1 миллион бөлүп туруп, мисалы сапатын көтөрүү керек, бир питомник куруп туруп, жанагындай көчөттүчү. Анан кийин ошол жактан дүйнө жүзү боюнча эң жакшы жерлерден көчөттөрдү алып келип, ошол жерди көбөйтүп туруп, жети областка ошол жерден таратыш керек. Мына. Ооба. Баягы көчөттөрдү алма, алмурут, эмне болбосун, фасоль болбосун, эмне болбосун. Ошондой эле мал жандыктардан ошондой. Австралиядан алып келип көрүш керек, Түркиядан алып келип көрүш керек, Европадан ошол мал жандыктардын эң жакшы биздин жашоо шартта кантет. Ошол жерде чоң бир ферманын ичинде асылдандырып туруп, ар бир районго ондон буканы жибериш керек, кочкорду жибериш керек, текени жибериш керек. Ошентип бир аракет кылыш керек да. Буга батыныш керек адам.
Ушул 10 жылдык программа Кыргызстанда мачек деп коюп, баягындай жайдары өсүмдүк жана мал жаны калбасын. Бар алмашсын деп коюш керек. Жусуп ажы, биздин баягы убактыбыз чектелүү да. Ушул убакыт караңыз, айткыбыз келген нерсе толтура. Бирок сөзүбүздү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бир сөзү менен аяктагым келет. Пайгамбарыбыз бир күнү келди да, бир киши келип кол берип учурашты. Ассаламу алейкум я Расулаллах деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тура калып туруп, алейкум ассалам деп кол менен учурашкандан кийин жанагы сахаба кетмен кармап жашоо үчүн болгон аракетинен колдору чор болуп калыптыр. Кармаган мезгилде пайгамбардын колуна туюла калды. Кандай катуу колдор, кандай эмне чор болгон колдор. Бирок ошол мезгилде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жийиркенип колду тартып алганын ордуна кайрадан пайгамбар ошол кишинин колун кайра кармалап, мына ушул кол Алла сүйгөн кол, мына ушул кол пайгамбар сүйгөн кол деп кайра кальмалаган да. Мына ушул тегеректес акыркы насаатыңыз биздин элге, жаштарга өзгөчө эмгекке арналган. Ооба, эмгек кылыш керек. Адам өз кесиби менен тапкан акча эң берекелүү жана таза болот. Алла Таала берген биздин 4 мезгил өз минутасы менен, өз айы менен келген 5-тин төрүндө жерде жашайбыз. Алла Таала берген мөңгүлөр, суулар, таза аба. Арабтар бул жерге келип тоого эмес, аэропортко келип эле ушундай бир скамейкада отурса деле рахат алат да. Ушу шаардын түтүнүндө отурса деле рахат алат. Себеби андай мындай жакшы жерди Алла Таала бизге гана берген. Ошондуктан өзүбүздүн жерибиз, динибиз, салтыбыз, тилибиз деп ушул жерде мээнет кылалы. Алла Таала тапканыңыздарга береке берсин. Өзүбүздүкүнү агалай албасак бирөөдүкүн сакалап калабыз. Ошон үчүн башка мамлекеттерден үйрөнгөн нерсеңерди Кыргызстанга келип ошону өнүктүрө бериңиздер. Кыргызстан бардык тараптан шайкеш, бардык тараптан төп келишкен жакшы жерде жайгашканбыз. Буюрса, дин жагынан Алла Таала көз тийбесин, экономика жагынан дагы эл биримдик менен аракет кылсак, устаз айткандай, пайгамбарыбыз жакшы көргөндөй чор колдуу болсок анан иншалла бекем болобуз. Алла разы болсун. Жусуп ажы, атайын убакыт бөлүп келип, өзүңүздүн кеңешиңиз менен, насаатыңыз менен элге кайрылып, саатыңызды бөлүп, илимиңиз менен пайда келтирип бердиңиз. Биз ойлойбуз, урматтуу жамаат, биздин дагы кийинки берүүлөргө чейин аманчылыкта болуңуз. Биздин коногубуз менен кийинки берүүлөрдө дагы сиздер менен жолуктурабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.